Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында Аброй программасын баштадык. Аны мен Феруза Ашымбаева алып барам. Бүгүн биз программабызга дагы бир абройлуу инсанды конокко чакырганбыз. Анда мен дароо эле тааныштырып, маегибизди баштасак. Кыялбек Акматов, педагогика илимдеринин доктору. Саламатсызбы агай? Саламатсыздар. Биздин программабызга куш келипсиз. Агайды мен телекөрүүчүлөргө айтып кетишим керек. Агай көптөгөн мектептерде, лицейлерде буга чейин директор болгон, учурда Борбор калаада 2,5-3 жылдан бери иштеп келесиз агай. Ошондой эле көптөгөн китептерди, 60га жакын китептердин автору, мугалимдерге тренинг семинарларды өтүп келет. Кыскасы, жаш болсо да көптөгөн ийгиликке жеткен, мыкты аброй тапкан инсан. Кыял агай, мен сиз менен амандашканыма кубанычтамын. Көптөн бери тилек кылып, максат кылып, агай менен жолуксам, маектешсем деп турдум эле, мына Борбордон түз бизге келдиңиз. Бул өтө кубанычтамын. Багыл ар ким эле келип, көп интервью берсең, көп эфирге чыксаң, көп эле адам сүйө бербейт го, бирок бул деген өтө жоопкерчилик. Анан келип бергениңизге биринчиден ыраазычылык билгизейин. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай жакшы, силерге да ыраазычылык билдирем чакырганыңар үчүн. Рахмат. Калагай, эми бизде программанын аты аброй болгон үчүн бизде саясат жөнүндө сөз жок. Жеке бул абройду кантип топтодуңуз, деги эле кандай кыйынчылыктар болду, Жеке сиз жөнүндө сүйлөшөбүз. Сиздин ишиңиз, үй бүлөңүз, бала чаңыз, ата-энеңиз жөнүндө, мындай айтканда, сүйүүлөрдү козгойбуз. Ачык суроого ачык жооп берилет. Ошондуктан байгыл камерадан сырт чай үстүндө кенен сүйлөшөт го, мына ушундай кабыл алып, маек курсак болот. Кыял агай, мына биринчи эле мен сиздин Бишкекке кеткениңизден баштайын. Бишкекке кеткениңизге мына 2,5 жыл болду. Бир жерден бир жер которулганда айрым инсандар үчүн оор болот. Сиз үчүн кандай болду мына бүгүнкү күндө? Көнүп калдыңызбы? Кандай экен? Рахмат, албетте оорчулугу болот. Менде деле ошондой болгон. Оштон, Ош шаарынан чыксам эле бир жашоом токтоп калчудай көрүнө берчү да. Бишкекке көп каттачумун, анткени илим жактадым. Бишкекте кандидаттык, доктордук, ал жумуштар менен көп барчумун. Бирок тагдыр буйруп, ошол жака жумушка барып, анан жашап калганга туура келди. Кыйынчылык албетте болду. Анткени чөйрө жаңы адамдар дегендей, биз баары бир баягы Ошко көнүп калганбыз да. Оштун менталитети дейбизби? Оштогу адамдардын пейили, кулук мүнөзү, жашоо стили баары бир айырмаланат да Борбор менен. Бирок Борбордун да өзүнүн артыкчылыгы бар. Интеллигенция, башкача чөйрө дегендей көнүп иштеп атабыз, буюрса. Шүгүр, үй бүлөңүз менен кеткенсиз, Ооба, үй бүлөм менен кеткенмин. Балдарым Бишкек шаарында мектептерде окушат, 3 балам мектепте окуйт. Келинчегим балдар менен үйдө, ал да кесиби боюнча мугалим. Жакшы. Анда сиздин бала чагыңыздан баштайлы, Кыял агай. Анткени сизди мындай мыкты инсанды тарбиялап чоңойткон ата-энеңиз жөнүндө сөзсүз түрдө сөз кылбасак болбойт. Мен сизди ар дайым мындай оор басырыктуу инсан катары көрөм, ошондой тааныйм. Андан байгыл мыктылыгыңызды ар дайым башкаларга көрсөтүп үлгү болуп келесиз да, агай. Анан ата-энеңиз сизди ушундай оор басырыктуу кылып тарбиялаганбы же бул мүнөз калыптанып калганбы? Ата-энеңиз кандай инсан, кандай мамиле кылган? Ата-энеңиз жөнүндө бир аз. Рахмат. Эми башында аброй дебедиңер, эми абройду ар бир адам өзү топтогонго аракет жасайт да. Өзүнүн кулук мүнөзү, жүрүш турушу, ошол жашоого болгон мамилеси менен. Анан менин бала чагым ошол Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Садырбай айылында, Эшме айылында ошол 2 айылда өттү да. Анткени мен чоң ата, чоң энемдин колунда көп тарбияландым. Алар бейиштик болсун, көзү өтүп кетти. Айрыкча мен чоң энемдин тарбиясын көп алдым. Анткени чоң энем жомокчу, кошокчу, абдан сөздү баалаган, сөздү барктаган киши болчу. Жайлоодо өттү балалыгым көбүнчө. Мен чоң атам жылкы ферма болуп иштеген. Биз эрте жазда эле жайлоого чыгып кетчүбүз. Анан ошол жайлоодогу турмуш, иши кылса чоң ата, чоң эненин институтунан өткөм да. Анан ата-энем
албетте ата-энем оор басырыктуу инсандар. Атам, апам мугалим, атам мектепте иштеп, мугалим болуп, завуч болуп, директор болуп иштеп, пенсияда учурда. Апам дагы мектепте башталгыч класстын мугалими, китепканачы болуп иштеди. Айрыкча атам абдан оор басырыктуу киши. Атам бизге эч качан үнүн көтөрүп сүйлөбөгөн, бизди урушпаган, колу тийбеген. Болгону бир гана жолу мындай көп эстейм да ушундай интервьюларда. Бир гана жолу мага колу тийген экен, башка учурда такыр колу тийген эмес. Азыр ардактуу эс алууда, небере көрүшүп, азыр карындаштарым турмушка чыгып бардыгы азыр ардактуу эс алууда отурушат. Ошолордон алган мүнөз болуш керек. Ошолор атам менен апаман алган тарбия болуш керек. Оор басырыктуу болгонго аракет кылабыз, бирок баары бир мен бир аз жеңилирекмин, мындай сөз көтөрө албаган жагым бар. Тарынчактык жагым бар ушундай. Чыгармачылык жагы мен чоң энемден өткөнбү. Анан ошо балалык чагымдагы ошол табияттын койнунда чоңойгонум, ошолор бүт менин сезимиме таасир эткен болуш керек. Ошондон улам баягы чыгармачылыкка ыктап калсам керек деп айтам да. Үй-бүлөдө мынау апаңыз дагы, атаңыз дагы мугалим, ошол илим жактаган, билим жактаган адамдар экен. Канча бир туугансыздар? Анан бир туугандарыңыздардын баарын кесипти ким тандаган? Айтып калышат кайрым, мен кесипти өзүм тандаган эмесмин, ата-энем эле тандап ушул окуп калыпмын деп. Сиздерде кесипти ким тандаган, эркин койгонбу? Бизде 5 бир тууганмын үй-бүлөдө. 4 кыз, 1 уул. Мен жалгыз уулмун. Үй-бүлөдө эң улуусумун. Менден кийин 4 карындашым бар. Биз мугалимдердин династиясыбыз деп коебуз. Карындаштарымдын баардыгы эле мугалимдик кесипти бүтүштү. Эң чоң карындашым бул тарыхчы, менден кийинки карындашым Райхан деп. Андан кийин Лира карындашым филолог, журналист, кыргыз тил адабиятчы. Бул Ош шамында да иштеп жүрдү. Бул жакта азыр эми Москвада эмгектенишет. Андан кийин Бегимай деген карындашым, ал да кыргыз тилчи адабиятчы мугалим. Сайкал деген карындашым бар, эң кичинекейибиз. Ал дагы филолог, мындай филологдордун династиясы деп коебуз да. Жада калса келинчегим дагы филолог, кыргыз тил адабиятын бүткөн, бирок балдар тарбиясы менен алек болуп эле азыр учурда иштебейт. Анан бизге кесипти эч ким тандап берген эмес, ошол ата-энебизге таасирленип эле өзүбүз тандаган кесипти аркалап жатабыз да. Мен кичинекей кезимден эле мугалим болом деп кыялданчумун. Анан дагы бизди ушул мугалимдикке жетелеген ошол үйдөгү китепканабыз. Атам дайыма көп айтат, мен көп интервьюларда айтам да, атам мен өмүр бою байлык жыйнаган жокмун, балдарыма үй толо китеп жыйнадым деп айтат. Ошол китептерди окуп чоңойдук да, китептердин дүйнөсүндө. Анткени ушул жада калса ашканабызга чейин китеп аралашып жүрө берген үйдө чоңойдук да. Кайсыл жерде болсун китеп үйдө. Мына ошонун таасири дагы болуш керек. Бизди мугалим болгонго ыктап калдык да. Бардыгыбыз мугалимбиз, эми азыр эмгектенип жатабыз. Китеп жөнүндө сөз кылып калдык, эми колуңуздагы китептерди эфирден сырткары сагап келдим дедиңиз. Бул китептерди ооба, мен китептер негизи көп. Анан эми ар ким мекенге дейбизби, баарыбыз эле мекенге кызмат кылабыз деп белсенебиз да. Ар ким айлыбай алына жараша дегендей, ар ким өзүнүн алына жараша кызмат кылат да. Бизди Кудай берген мүмкүнчүлүк, талант ошол жазуу, китеп жазуу, бала тарбиялоо багытында бир нече китептерди жаздым. Өзүм жеке чыгарган, кесиптештерим менен чыгарган китептер бар. Мисалы Талантбек Маматов деген кесиптешим, иним ушул экөөбүздүн жазган Балам мыкты болсун десеңиз, анан Эң мыкты ата деген китептерибиз абдан жакшы окулган китептер да. Мен азыр ушуну Эң мыкты атасын сизге берген атам. Анан негизинен мугалимдерге байланыштуу китептер, педагогикалык ишмердүүлүккө байланыштуу китептерди көп даярдадык. Устатым Абдыкерим Муратов менен бир топ китептерди чыгардык. Эми азбы көппү, жакшыбы жаманбы пайдаланып жатышат. Көптөгөн пикирлер келет, сунуштар келет. Эми биз мына ошол агартуу тармагында кызмат кылабыз да мекенге. Ошон үчүн дагы буюрса көптөгөн китептерди жаратабыз деп айтабыз. Бул Эң мыкты ата деген китеп.
Муну мен дайыма ойлончумун да, азыр баары эле энелер деп атпайбы. Баланын тарбиясына эне жооптуу, анан энелердин мектеби, энелер окуш керек, ушундай да. Бардык жүктүү энелерге. Энелерге эми ансыз деле баары бир эне көбүрөөк жооптуу болот, бирок ата эмне кылып атат да. Ата бул сырттан бир материалдык нерсе менен камсыздап коюп эле жүрө берген адам болбош керек да. Балага дагы атанын мээрими керек, атанын тарбиясы керек дегендей. Ошол максатта биз эң мыкты ата деген китеп жазганбыз да. Бул китептин сыртындагы менин атам менен балам сүрөтү. Бул аталык эртеңкиге ташталбайт деген лозунг турат да. Бул эртеңкиге ташталбай бүгүн башталыш керек аталык деген. Ата болуу деген аны бир жана айткандай эле жетишпестиктер менен камсыздоо эле эмес, тарбия берүү, мээрим берүү. Ошон үчүн бала тарбиясындагы атанын ролу жөнүндө жазганбыз. Бул жерде ата кантип бала тарбиясына салым кошуш керек деген максаттагы китеп. Бул сизге белек. Анан бул китеп балдар психологиясы деген. Бизде балдар психологиясы боюнча кыргыз тилиндеги китептер абдан аз, жетишсиз. Мен билгенден бир илимий негизге таянган 1-2-3 китеп бар. Бирок бул котормо. Буюрса эртең 16-сында ошол китептин автору Сулейман Хежебил деген учуп келатат. Баткен мамлекеттик университетинин ардактуу профессорун алат. Ошонун китебин мен Түркияга барганда көрүп калып, түркчөсүн анан өзүм окуп, ушуну биздин кыргыз ата-энелер, мугалимдер окуса экен деген ниет менен менин кесиптешим Бактыбек Сезим кызы экөөбүз которуп даярдадык да. Практикалык жөнөкөй тил менен жазылган балдардын психологиясы. Эрте жаш курактагы тажрыйбалар, ата-эне менен баланын мамилеси, бала жана мектеп, үй бүлөгө байланыштуу өзгөчө жагдайлар, баланын жүрүш турушундагы эмоциялык көйгөйлөр, ушулар тууралуу жазылган китеп. Бул да сизге белек. Бул мугалим Данекти көрөт деген китеп. Мугалимдер абдан учурда жакшы сүйүп окуп аткан китеп. Саид Чамылжанын китеби бул да котормо. Бирок мугалимдер үчүн мотивация бере турган, анан ата-энелер үчүн дагы ичинде көп окуй турган жерлери бар. Ушул китеп бул да сизге. Убакыт болгондо окуп коебуз, китеп текчеңизге коюп коебуз деген үмүттөмүн. Анан да бир топ китептер бар болчу, бирок шашып атып мен колумда жок болгон үчүн алып келе албадым. Рахмат, бул китептер сөзсүз түрдө окуйм. Анткени китеп сүйүүчүлөрдүн катарына мен дагы кирем. Баягы машинада да, башка жерде да китептер болсо машинама түшүп калса, булар да ушундай да, журналисттер да ушундай да деп калат. Анан баягы китепти журналисттер же жазуучулар гана окуйт деп чектелбешибиз керек да. Буну ар бирибиз окушубуз керек. Анан мугалим бул мугалимдер үчүн деп атпайсызбы? Мен ойлоп келем да. Мугалим бул ар бир ата-эне депчи, анткени биз балдарыбызды тарбиялатабыз, демек биз дагы мугалимбиз деп калам да. Ата-эне дагы өзүнчө бир мугалимге кирет деп сөз түрдө окуп, анан сизге айтып берейин, агай мындай болуп турду. Албетте ата-эне окуш керек, анткени эмне үчүн көйгөй пайда болуп атат, анткени үй бүлө педагогикасы, ата-энелердин педагогикалык даярдыгынын жоктугунан улам бала тарбиялоодо зордук, зомбулук, дагы башка маселелер келип чыгып атат да. Мисалы, чоңдордун педагогикасы деген бар да. Ата-эне да окуш керек, үй бүлө да окуш керек да. Мисалы, мен жакында эле бир эме окуп атпаймынбы? Китеп окудум да, Супер Jump деген. Бийик секирик деген. Азыр авторун унутуп атам. Аябай интеллект тренинг Россиядагы Довгандын китеби. Абдан сонун жазыптыр да, учурдагы адамдын интеллектине болгон муктаждык. Анан чоңдорду кантип окутуш керек, чоңдордун педагогикасы жөнүндө мен абдан таасирленип окудум ошону. Ошон үчүн биз дайыма ата-энелер дагы педагогикалык билим алып турушубуз керек. Китеп окуп турушубуз керек эми, алар университетке барып окуй албайт да кайра. Ооба, сиз баягы семинар тренингтерди өткөндө көбүнчө эмнеге муктаж, эмне жетишпейт агай бизге? Ошол балдар менен азыр эми балдарды тарбиялаш бир аз оорураак болуп калбадыбы? Бизде мисалы ата-эненин айтканы ушундай туура экен деп биз ата-энебизди караганбыз да. Эми биз азыркы балдарды кандай тарбиялашыбыз керек экен? Эмнеден аксайт экенбиз? Эми азыр Z муун, андан кийинки муун деп атпайбызбы? Мурунку баары эле айтат да, мурунку жаштар эмес, азыркы балдар башкача дейт. Анткени өнүккөн техниканын заманында демек башкача балдар болсо, анда башкача мамиле керек ушул балдарга. Анан семинар тренингде эмнеге эми
көбүнчө биз ушул күнүмдүк турмуштан мисал келтирип мен бергенди жакшы көрөм да. Ошол эле теорияларга таянам. Психологдордун азыр эле сизге көрсөткөн балдар психологиясы дейли, же башка бир топ китептер бар. Биздин кыргызстандык авторлор, болбосо түрк авторлору, айрыкча мен көбүнчө эми биздин менталитетке жакын деп санайм да. Бул боордош элдердин ошол түрк, казак, мен казак тилинде 3 китеп котордум да бала тарбиясы жөнүндө. Баланы жазасыз тарбияла деген, балаңды тарбиялаба, өзүңдү тарбияла деген китепти котордум. Дагы бир китепти буюрса которуп атам. Түркчө китепти котордук. Булар бизге мындай жашоосу жакын, негизинен окшош эл да. Ошон үчүн ушулардын китептеринен алып, анан пайдаланып ошол тренингтерде мен көбүнчө өткөнгө аракет жасайм. Анан көйгөй ошол эле ата-энелер бала тарбиясы жөнүндө ойлонушпагандыгында, баланы эптеп эле балдарды кийиндирсек, ичиндирсек, мектепке жөнөтсөк, кайра үйгө келсе, ата-эне дагы кечке турмуш тиричилик менен базарда, соодада, башкада кечинде үйгө келгенде көзүн жылтыратып, балдарым отурат, баарын санап түгөлдөп коюп эле анан тамак берет, жаткыла болду деген. Жок дегенде ата-эне Жоаким Кинтино деген португалиялык психологдун китебин мен окуп, айрымдарын кыргызчалагам. YouTube каналымда видеосу да бар. Бала менен 15 мүнөт баарлашуу деген. Ошол психолог айтат да, ата-эне күн сайын ар бир балага 15 мүнөттөн ажыратыш керек деп. 15 мүнөт баарлашыш керек ар бир балага. Ар бирине. Себеби ар бирине дегеним кандай? Ар бир баланын жаш өзгөчөлүгү бар да. Мисалы 18 жаштагы менен 7 жаштагы башка. Баарын отургузуп алсаң, алардын психологиясы бири-бирине мындай туура келбейт да, дал келбейт. 7 жаштагы балага сүйлөгөн сөзүң 18 жаштагы балага кызыксыз. Анан күн сайын ата-эне адат кылып дейт 15 мүнөт балага убакыт ажыратыш керек деп айтат да. Мисалы күндөй жумуштан келдиң, бир 16-17 жаштагы кызың бар, аны менен жүр кызым деп, кызың дериштип, парк айланып басып 15 мүнөт сүйлөшүп, теманы дейт, сүйлөшүүчү теманы кызың же балаң сунуштаса жакшы дейт да, бир тема козгосо, ошол жөнүндө баарлашып, анан кийин 7 жаштагы балаң менен паркка басып айланган ага кызыксыз болсо, анын өзүнүн кичине аянтчасында ойной турган жеринде ошону менен кошо отуруп алып баарлашканча ойноп дегендей да. Биздин ата-энелерде ушу бала менен баарлашуу деген жок болуп калганда, бардыгыбыз эле көр тирилик деп, көр тириликтин шаарына кирип кеттик дагы, балдардын тарбиясы жөнүндө ойлонбой калдык да. Эртең күнү бала тарбияланса, кандай болуп чоңойсо, ал биздин жоопкерчилик, Жоопкерчилик бизде да, эми биз азабын тартабыз да эртең. Анан кийин айтып атпайбызбы, балам мени сыйлабайт, балам мени укпайт, балам мынтип кетти, балам антип кетти. Мен ошол казак Элжас Эртай уулу деген китебин котордум деп атпаймынбы? Балаңды тарбиялаба, өзүңдү тарбияла деген. Балаңды тарбиялаба дейт, өзүңдү тарбияла, анткени өзүң үлгү көрсөт деп атат да. Сен өзүң кандай болсоң, өзүң кандай жүрсөң, өзүң кандай турсаң, балаң ошол сени карап эле өзү тарбияланат. Тарбияланат деп атат да. Сен өзүңдү биринчи тарбияла дейт. Өзүң, мисалы, балдарыбыз китеп окубайт деп, мага да мектепке көп ата-эне келет да көбүнчө, анан китеп окубайт булар, кечке сотка. Ата-эне китеп окуп атабы деген маселе бар да. Анан мен көбүнчө тренингде айтам, тамашага салып да айтам. Жок дегенде кечинде өзүңүз отуруп алып, мындай китеп окуңуз келбейт, бирок китепти ачып алып, ошонун ичине соткаңызды салып алып, мынтип мындай түр көрсөтсөңүз, жана вид создавать этет дейт го, түр көрсөтсөңүз китеп окугандай, анан башка балдарыңыз дагы ошо сизди карап туруп, анан апам китеп окуп атат экен деп окусун. Жок деген, аны эми тамашага салып айтып атам, бирок окуш керек да. Күндө үйдө китеп окуу саатын жасаш керек. Кайсы бир саатта кечинде бир 9-дан 10-га чейин баарыбыз китеп окуйбуз. Ар ким сүйгөн китебин алып келип, чогуу отуруп алып, бир чоң бөлмөдө, бирөөбүз диванда, бирөөбүз бир жерде китеп окуйлу. Ушундай да бир чогулуп отуруп алып, күн сайын бир теле берүүнү, передачаны көрөлү. Пайдалуу. Үй бүлөлүк пландоо болуш керек экен да. Үй бүлөлүк баягы күнүмдүк нерсени балдары барлар айрыкча. Биз ошол нерсени жасабайбыз. Мисалы, дасторкон четинде отуруп баарлашуу деген. Эмне, дасторкон четинде отурсак кандай сөздөрдү сүйлөшүшүбүз керек? Булар жок да.
Ошон үчүн биз азыр көбүнчө ушу бала тарбиялоодо сунушта азыр улуттук нарк деп жарлык чыгып атат. Бала тарбиялоо боюнча тапшырмалар берилип атат. Дегендей да министрлик тарабынан деле кантип тарбия иштерин жүргүзүш керек деген маселелер козголуп атат. Бирок ушул нерселердин бардыгын ар бир үй бүлө өзү жасаш керек да. Ар бир үй бүлө. Аны мектеп же бир министрлик жасабаш керек. Жасап бербейт да. Жасап бербейт. Себеби ар бир адамдын баласы өзүнө керек да, эртеңки тарбиясы ар бир үй бүлөнүн. Баягы өзүң аткарбаган нерсени баладан талап кылба дейт го. Анан баягы сага ата-энең жасабаганды сен жасап көрсөт. Анткени алардын ата-энеси дагы андай болгон эмес деп барган сайын жашоо өзгөрүп атпайбы? Анан азыр мына бүгүнкү күндө эми баягы бир аз ушу тарбия жаатында сүйлөшкүм келип атат. Бүгүнкү күндө соцсеттерди ачсаң, чындап аябагандай көп да, бала тарбиялоо менен үйрөтөм, же болбосо ушундай кантип тарбиялаш керек деген сыяктуу семинарларды өтөм, 500 сом, 1000 сом, 2000, 10 000, 60 000ге чейин баргандар бар. Алардын таасири канчалык деңгээлде бизге таасир этип атат? Анан алардын пайдалуу жагын кандай ойлойсуң? Эми соцсетте ачсаң эле негатив көбөйбөдүбү? Митингке чыгыш керек, пикетке чыгыш керек, паланча мынтип койду. Ага караганда ошол тарбия жөнүндө жайнаган материалдар жакшы негизи. Анан эми ар ким алына жараша окуй бериш керек. Керектүү маалыматты алат, керек эмесин албайт да. Бирок анан эң негизинен мындай да, чымчыкты сойсо да касапчы сойсун дейт го. Мисалы, өзү үй бүлө күтпөгөн болсо, өзү бала тарбиялабаган болсо, жок дегенде мугалим болбосо, кантип бала тарбиялоо жөнүндө бирөөлөргө үйрөтөт деген маселе бар да. Мындай ар бир нерсени жашап көрүш керек да. Ошондуктан акыркы мезгилдерде мода болду ошол жана тренинг дегендей нерсе да. Мен онлайн тренинг өтөм, мындай кылам, андай кылам. Мен таң калган эле нерсемди айтайын. Мисалы, кесиби да башка, финансист болуш керек. Анан ушу китеп дүкөнү ачып иштетип жүрүп, анан эле китеп дүкөнүн жаап койду. Анан биз китептерди да бергенбиз да, сатканга койгонбуз. Анан же китептен дайын жок. Анан 1-2 айда карасам эле бир психолог болуп чыгып эмелерде жүрөт, жарнап. Ошол адам мен иши кылса ажырашкан үй бүлөлөрдү жараштырам, анан мындай кылам, мен психолог тренинг жакшынакай коо сүрөткө түшүп, анан мен таң калдым. Көрсө 1 ай окуп, 2 ай окуп эле жана психолог болуп чыга келген адамдар көбөйдү да. Мунун бир мындай терс жагы да бар да. Эми муну мугалим болуш үчүн канча жылдык, эмне үчүн 5 жылдык окуу деп атат, туурабы? Анан тажрыйба деген нерсе бар да, устат, шакирт деген нерсе бар. Бирөөнү устат тутуп, ошодон үйрөнүп, анан үй бүлөлүк тажрыйба деген бар. Ошон үчүн бир аз ойлонса жакшы болмок. Мындай бир тема жөнүндө жарыя айтуудан мурун өзү ошол жолду басып өткөнбү деген маселелерде мейли алар деле жүрө берсин, керегин ала беришет, керегинче, керек эмесин өзү, бирок адам синтездеш керек да. Анан ошол туура эмес нерселерди деле алып, анан аны башкача пайдаланганга болбойт. Анткени өмүр бою окуйсуң да. Мен деле доктордук диссертация жактап доктор болдум. Доктор болгондон кийин мен мына жакында 5-6 ай болду психология дегенди окудум да. Инфороктон, сайттан мен сатып алып, акчасын төлөп, педагог психолог диагностика жүргүзүү боюнча 2 диплом алдым. 600-700 саат окуп материалдарын кайра экзамен тапшырып, онлайн окудум, бирок дипломум келди да Россиянын сайттарынан. Мен дагы да изденип атам да, мисалы, мен билем, бирок баары бир мага дагы тереңирээк теориялык билим керек, анан так билим керек. Анан мен деле ошол тренингке катыштым, 6 сабакка катышып, АХК деген бир эме бар, ошолор уюштурган тренингтерине катыштым. Мен дагы керектүү нерселерди алдым, өзүмө жазып алдым, аны семинарда бөлүшөм. Айрым мен кошулбаган жерлерим да бар, аларды карап дагы айтып койдум, ушул жерлер туура эмес айтып атат, бир аз башкача кылып алышыптыр дегендей да. Керегинче ала берсе болот. Балким бул байгыл азыр көбөйүп кетти деген менен туура байгыл негатив нерсени окугандан көрө эми жакшыраак баягы көпчүлүк бизде айылда отурган
биздин ата-энелерибизге пайдасы тийип калаттыр. Анан байгыл отуруп алып эле сессияны сөз кылгандан көрө же болбосо башканы сөз кылгандан көрө ушул нерсени талкууласа, балким биз келечегибизге таасирин тийгизет. Эми агай баягы китеп жөнүндө сөз кылгандан кийин баягы бала чагыңызда бир күндө канча китеп окуйт элеңиз, анан бүгүнкү күндө кайсы убакытта китеп окуганга үлгүрөсүз? Анткени мен сиздин убактыңызды сүйлөп атканыңызда бөлө албай атам да, агай кандай үлгүрөт экен жумушуна, китепке, мына котормого, жазууларга, үй бүлөгө, мисалы мыкты нерселерди айтып атасыз да. Мен менин программаны бүтүргүм келбей атат. Кантип убакыт бөлөсүз китеп окууга? Китеп мен айтпадым, эми бизди ушул нерсеге жеткирген китеп болуш керек депчи. Анан көп окучумун, бизде үй толо китеп. Азыр деле айылда китепканабыз турат да, анан окулбай тургандан көрөк деп ойлоп атабыз да. Тиги айылдагы мектепке кабинет ачып, атам анан ошол жака берсекпи, же да бир мектепке өткөрүп берсекпи деп ойлойбуз да. Анын баарын тиги Бишкекке да жүктөп кете албайбыз. Ал жакта топтолгон китептер деле бир топ болуп калды да, жетет. Анан айылда китепканачы эжекем, калыс эжеке абдан менден тажачу да. Эмнеге тажачу? Анткени артынан кууп алчумун. Биздин китепкана суук жакта жайгашкан болчу. Камчатка деп коет элек. Анан суунун боюнда кышындаса абдан суук. Мен дайыма кууп алчумун да, мен китеп алам депчи. Ал эжеке анан ошол үшүгөнүнөн ачып беришти неме кылат болчу, бирок жакшы көрөт эле. Кээде эжеке үйүнөн китептерди алып келип берчү. Китепканада жок болсо, мунуларды оку депчи. Ошол дээрлик мен өзүмдүн тишим өткөн китептердин баарын окуп бүткөм да, биздин китепканадагы. Анан экинчиден учурда китеп окууга болгон негизинен убакыт жок. Убакыт ажырата албайсың. Бир учурда 2-3 нерсени жасаганга туура келет да, параллелдүүчү. Бир котормону, дагы бир илимий жумушту, дагы бир нерсени. Бирөөсүн мен негизинде эле менде ошо кимдир бирөөгө туура эместир. Бир нерсени бүтүрүп анан экинчиге өтөт, бирок ошентип албай мен параллелдүү жасап көнүп калдым да. Котормону деле баштап кичине 1-2 саат аны менен алек болуп, дагы 1-2 саат дагы башка нерсе менен бул эми мага адат болуп калды. Анан жок дегенде күнүнө китеп барактаган адат. Толук окуп чыкпасам дагы 3-4 беттен 5-6 беттен болсо да окуп, кыскача мазмунун менен таанышканга аракет жасайм да. Бирок негизинен окуй турган китепке убакыт жок. Балдарыңыз жөнүндө, үй бүлөңүз жөнүндө сурагым келип турат. Жогоруда бала тарбиялоо жөнүндө мыкты сөздөрдү айтпадыңызбы? Анан семинар тренингтерде дагы көпчүлүк ушундай айтат. Өзүм да катышам, өзүм семинар өтсөм да катышам деп атпайсызбы? Ошол нерселер канчалык деңгээлде, канча пайызы пайдаланылат экен агай үй бүлөдө? Эми мен негизинен балдарымдын баарына дал ошондой идеалдуу тарбия берип атам деп айта албайм. Анткени көчөнүн кишисимин да, көчөнүн дегенде элдин кишисимин. Башка балдарды тарбиялап атам, жанагы устанын тогосу жок дегендей да, устанын өзү уста болгону менен деп. Балдардын тарбиясы менен мен көбүнчө келинчегим алек болду да, анткени үйдө ошолордун баарын тарбиялап, күндө кийим кечесин карап, тамак ашын берип, көбүнчө ошол эненин тарбиясын көбүрөөк алышат да үйдө болгон үчүн. Мен көбүнчө семинар, тренинг, сабак ушинтип жүрөм да. Бирок Кудайга шүгүр, мен карап салыштырып калам ошол балдарымдын тарбиясы менен башка балдардын тарбиясын. Чоң айырмачылык бар баары бир. Анткени алар да китеп окуп атышат, бизди көрүп чоңоюп атышат, өсүп атышат. Сөз менен эмес, турган турпатыңыз менен. Анан албетте көп айтат, эми өзү кандай, үй бүлөсү кандай болду экен, балдары кандай болду экен, бирөөгө акыл үйрөтөт деши мүмкүн да. Бирок ошол нерседен баягы эл айтат деген нерсе, бизде айтат го, эл айтат дебей жашаш керек деп айтат, бирок ал да жакшы нерсе. Ал да жакшы нерсе. Эл айтат деп өзүңдү түздөгөн жакшы нерсе. Эл айтат, ай бул мугалим болсо, бул өзү ушинтип жүрсө, балдар ушинтип калабы деп көп айтабыз да. Ал жакшы, анын жакшы жагы да бар да. Эл айтат, анан элдин балдары деген да нерсени айтат да, аны балдарга тиешелүү көп айтат. Элдин балдарына салыштырба деп. Элдин балдары, сенин балаң деп. Бирок ошо эл айтат деген сөздүн мен жакшы жагын көп алганга аракет жасайм. Эл айтпасын, ушул мугалимдин баласы дебесин деп мектептин ичинде дайыма балдарды жакшы тарбия бергенге аракет жасайбыз. Кудайга шүгүр, тарбиясы. Бирок баары бир бала. Дагы да иштешибиз керек, дагы да тарбиялашыбыз керек дегендей.
Келинчегиңиз менен баш кошконуңузга 10 жылдан ашып калды, э? Ооба. 15 кызым 15ке бүгүн кызымдын туулган күнү 15ке чыгат бүгүн. 9-классты бүтүп атат. 5 балаңыз бар? 5 балам бар. 2 уул, 3 кызым бар. Үчөө мектепте окуйт. Кичинекей, эң кичинекей уулум азыр 2 жашта. Андан кийин 5 жашта. Ыктап атат. Баягы бала кезден эле бул гашыктуу экен деп баягы болжолдоп койсуң балдары. Мен ойлойм, ушул 5 жаштагы кызымды мугалим болобу деп ойлойм. Анткени байкалат. Азыртан баштап байкалат да. Анан дагы 5-класста окуган кызым бар. Ал кызым кол өнөрчүлүккө кызыгат. Азыр олтуруп алып эле ошол бир нерселерди жасай берет. Өзү тигип, жана кийизден машина сатып алып бергем, аны менен бир нерселерди тигет, бирөөлөргө белек кылат, куурчактарды жасайт. Менин чоң энем да абдан чебер болгон, тайенем чебер болгон. Мүмкүн ошолордон баары бир генден айрым нерселер өтүп калат дейт. Анан чоң кызым эми аялдар, жалпы эле аялдар каалагандай ошол визажист, жана косметолог ушундай болом деп айтат. Анан балам Ариеттен экинчи балам бул азыр эмне кесип экенин мындай тандай албайт. Эми бала ар түрдүү өзгөрө берет да. Бирок мезгил көрсөтөт, бирок учурдагы шыгына карап мындай байкалат. Айрымдары кайсыл жакка ыктайт. Анан өзүмчө план кылып, анан ошол болушунча ошол өздөрү кызыккан тарапка бурганга, ошол тараптагы иш-чараларга катыштырганга, ошол багыттагы китептерди алып келип бергенге мен аракет жасайм. Анткени ата-энелерге да ошону айтам да, кээ бир ата-энелер балдарын сүдүрөп жүрө берет. Комузга да алып бара берет, шахматка да алып бара берет, ментальный арифметика дейт. Айтам, балдарды кыйнабагылачы. Балдардын өзүнүн кайсы бир жака ыктаган бир жөндөмү болот. Баланы кыйнабаш керек, баланы урушпаш керек. Сен ушуну оку деп мажбурлабаш керек. Мисалы биз тубаса мындай математик эмеспиз да, мен математикадан начарбыз. Менин балдарым да ошондой да, мындай гуманитардык тарапка ыктап кеткен. Биз адабиятчы болгон үчүн, филолог болгон үчүндүр. Анан кээ бирлер ушу баарын эми ата-энени түшүнөм. Бардыгы болсо дей берет да. Бул тилдерди да үйрөнсө. Анан ошол 7-класс, 5-класстагы балдар деле мектепте англис тилин жакшы окутпай атасыңар, англисче сүйлөйт. Баралына келгенде, өзү абдан жакшы кабыл алып калганда, өзүнө сиңиргенде, өзү ошол жөндөмдү көздөштүрө баштаганда ал сүйлөйт. Баланы андай кыйнай бербеш керек. Баланы да өзүнүн эркине коюп, анан баланы байкап туруп, ошол тарапка мындай басым жасап кетиш керек деп айтам да. Биз ар тарап бардыгын бир болсо дей беребиз да, ата-энелерчи. Бул туура эмес тарбия. Бул туура эмес багыт. Бала бардык тараптан бирдей болушу кыйын. Мен ошону ойлоп калдым да, агай. Мен дагы чоң кызым 1-класста окуп жүргөндө бийге катышам деп бийлеп калды. Бир жарым жылдай бийлегенден кийин не хочу деп калды, билебейм деп. Билебейт. Бүгүнкү күндө англискийден бир аз кыйналам дейт. Анан англиский болорду, мама бүгүн барбай эле койсом болобу дейт да. Мен класс жетекчисине чалып айтам да, англис тил мугалими бир мотивация берип койсунчу, азаматсың, сен жакшы билдиң деп. Деп ошентип анан кызым сени ошо курска берейинби английский десем, жок дейт. Барбайм деп атат да. Анан ойлоп атам да, бул демек баягы өзүнүн каалоосу. Каалоосу жок, өзүнүн каалоосу болбосо зордобош керек. Каалоо болуп калышы мүмкүн, кайсы бир учурда дагы мотивация деп атпайсыңбы, шык анан чөйрө өзү дагы. Бала бир аз чоңоюш керек да. Мисалы мен 7-класстагы балам Ариет. Мен комузду өзүм ушундай комузда кол ойнотконду өзүм жакшы көрчүмүн, комуз черткенди жакшы көрчүмүн, балдарыман өзүм чертпей калдым деп балдарымдан бирөөнү комузчу болсо деп тилечүмүн. Бирок баары бир ал чыкпайт экен да. Комуз сатып алдым, мисалы өрүк комуз 10 000 сомго сатып алып, тиги Баткенден менмин деген комуз тандап алып берген, ошо оштук бир комуз чагай. Анан баламды мектепте комуз кружокко бердим, уулумду. 2 күн үйрөндү. Бирок кийин такыр каалоосу болбой барбайынчы деп эле суранып туруп алды да. Агайын деле айтсам кызыгуусу жок. Анан мен эмне зордойм аны? Эмнеге мен аны комузчу бол деп мен мажбурлашым керек? Демек өзүндө кызыгуу жок. Ошондуктан баланын каалоосун карап туруш керек азыр. Мисалы IT деп атпайбызбы? Анан IT деп, заманбап деп, мен дагы элдер IT десе, балам ушу IT менен элек болсунчу деп баламды зордоп көрөм да. IT жок, мен IT-ге кызыкпайм. Мен кантип анан кызыкпаса аны
тарта берем, ошол жакка бура берем да. Анын кызыккан жагынан койсом, өзү ошол жактан абдан жакшы жетилген инсан болуп кетиши мүмкүн да. Бизде бир кемчилик ушунда болуп атат ата-энелерде. Балдарды туш тарапка сүдүрөй берүү да. Баланы күтүш керек. Ыктабай, баланы күзөтүш керек. Баланы мындай күтүш керек убакытты. Өзү бир күн ачылат. Анан байкоо жүргүзсөң, көп ата-эне байкабай калбадыкпы. Бирибиз миграция, бул тайэнеде жүрөт, бул чоң энеде жүрөт, бул башкада жүрөт. Баарыбыз талаадабыз дагы, балдарыбызды байкабай калбадыкпы, күзөтпөй калбадыкпы, ал эмне менен алек болуп атат. Анан билбейбиз да балаң эмне жада калса, кайсы класста окуганын билбеген аталар бар го. Кошо эле жашайбыз күндө. Анан мектепке келет, балам кайсы класста десең, 6-да белечи, 7-де беле дейт. Мен ушуга да таң калам да, бирок түшүнөм. Анткени жумуш деп жүрүп, баягы баланы менен алек болбогон да, ал менен сабак даярдабаган, кайсы класстын китебин окуп атканын билбеген. Бул эми баягы жашоонун учурдагы көйгөйү да. Бирок бул чоң кемчилик. Буну жоюш керек, Жоюш керек. Анткени бирдей угуп калганмын да. Мага атам менен апамдын акчасы эмес, атам менен апам мага керек эле деп. Кайсы бир күнү бала ушундуп айтат экен. Ошон үчүн биз учурда пайдаланып калышыбыз керек да, агай. Керек, анткени биз ойлойбуз да, азыр эми бизде жеке мектепте иштейм. Ал мектепте бүт акчасы көптөрдүн балдары. Анан көп ата-энелер, бирок жакшы ата-энелер алып келип атат да. Баламдын тарбиясы бир аз башка жакка бурулуп бараткандай. Тарбиялагыла депчи, силер тарбияга басым жасайт экенсиңер деп биздин мектепте да. Бул жагынан кубанам. Мисалы, Бишкек шаарында кыргыз тилин жоготуп койду балдар. Кыргыз үй бүлө. Бирок тил жоголду. Мисалы, 600-700 бала болсо, мектепте ошонун бир 300 бала кыргызча такыр сүйлөбөйт. Мисалы да, Бишкек шаарында мектепте. Бул деген бир муун ошондой муун келатат. Ал муун эртең чоңойот, иштейт дегендей да, коомдук ишмер ошол мезгилде кыргыз тилине болгон мамиле абдан начар болот да, мындай маани бербейт. Ошондуктан көп ата-энелер кыргыз тилин үйрөнсүн, үйрөткүлө деп мындай эме коюп атышат да, талап коюп атышат, суранып атышат. Анан экинчиси адамдык баалуулуктар, инсандык баалуулуктар. Балам эмнегедир ушул материалдык баалуулукка ылыктап кетип атат. Бизнес жөнүндө сүйлөйт, акча жөнүндө сүйлөйт, адамгерчилик жөнүндө эч бир түшүнүк жок. Ушул багытта биз мисалы аракет жасап атабыз да. Үй бүлөдө ошондой аракет жасаш керек да. Балдар дасторкондо турганда акча жөнүндө, бизнеси жөнүндө, кимге канча карыз экендиги жөнүндө, кимден карыз болуп бере албай калгандыгы жөнүндө сүйлөбөш керек. Мен сага мынча сом таап келдим бүгүн, баланы мектеп жашындагы балдар болсо такыр ошол нерсе жөнүндө аралаштырбаш керек өздөрүнүн мындай бизнесине, жашоосуна. Эгер балдары мындай инсандык баалуулуктар менен чоңойсун десе, эртең ошол ата-энеге күйүмдүү болсун десе, анда ошол нерсени жөнүндө сөз кылбаш керек да. Ал эми эмгек тарбиясы да керек, бирок ошону мындай этияттап өзүнүн ыгы менен жасаган жакшы да. Сонун агай. Келинчегиңиз жөнүндө бир аз сурагым келди. Балдардын тарбиясы менен үйдө деп атпайсызбы көп жылдан бери. Анан өзүнүн каалоосу кандай болуп атат? Балким башкалар сыяктуу ал дагы иштегиси келип аткан учурларын айтабы сизге, же ушул багытта эле баягы айрым инсандар чындап үйгө киргенден чыккысы келбей калат дейт айымдар. Келинчегиңиздин каалоосу кандай болуп атат? Бул эми өзү мугалимдикти бүттү дебедим, бирок аз эле иштеди. Ош шаарында Навай мектебинде бир аз эле иштеди. Бирок эми өзү иштешти эми каалайт, бирок кааласа деле айласы жок. Анткени ошол 5 баланы чоңойтуп, күндө алардын кири болот, наны болот, аларды мектепке жөнөтүш керек, үйдө калгандарын жуунтуп тараныш керек, ошону менен эле күн кечирет да. Өзү деле ошол балдардын жашоосунан чыга албайт да. Анан ал жумушка иштеп кетсе, анда кичинекей балдар ошо 3 жашта, 2 жаштагы баланы бирөөгө ташташ керек. Ал кандай карайт? Аларды урутпай караш керек. Алардын тарбиясы дегендей. Бала бакчага деле ишенбейбиз, эми бала бакчада да бала көп дегендей да. Ошон үчүн каалоосу бар, эми балдар чоңойсо анан иштейм деген ниетте жүрөт. Бирок балдардын тарбиясына жоопкер көбүрөөк. Анткени келечекте тарбиялап атат аял адам. Келечек тарбиялап атат, ошолорду чоңойтуп атат. Жок дегенде үй бүлөлүк бир энелик бир таасирди ошолорго көрсөтүп атат да. Анан мен да талаада болсом, мисалы, келинчегим да талаада болсо,
балдардын тарбиясы менен алек болгондо эч ким калбай калат. Ошон үчүн мен ойлойм да, кээде мындай көбүрөөк бирөө үйдө болуш керек. Көбүрөөк үйдө болуш керек да. Анан бардыгы экөө тең иштеп чабышып жүрө беришет го. Ал учурда дагы балдардын тарбиясы менен алек болгон бирөө болбой калат да. Бул жакшы нерсе деп ойлойм, анткени мен да мурда аял адам ар дайым жумушта болуш керек деген оюм болгон да. Анан мен дагы ушу баягы психологияны окуган сайын 2 жылдан бери демек багыр биз балага көңүл бурган адам болуш керек экен деген болуш керек. ыктап атам да. Бул жакшы нерсе агай. Сонун маектешип атабыз. Бирок убакыт экен биздин программабызга. Сиздин келечегиңиз жөнүндө бир акыркы суроону берейин. Мындай пландарыңыз кандай агай? Дагы мындан ары баягы райондорду кыдырып, айылдарды кыдырып, анткени шаарда ооба интернет жакшы иштейт, баягы онлайнда окуп алышат. Биздин айыл аксап калбасын дейм да агай, анткени айылдан да мыкты. Бардыгыбыз айылдан келгенбиз да. Мыкты балдарды тарбиялаган ата-энелерге семинар тренингтерди өтсөңүз. Рахмат. Келечек жөнүндө абдан көп кыялдар, ойлор, ал эми биздин багыт ушул болгон үчүн азыр деле барып калам. Мисалы жакында эле Каракол шаарына барып, бүт мектеп директорлоруна, мугалимдерине тренинг өттүм. Студенттер менен аларга тренинг өттүм. Таласка бардык. Ушундай учурлар болуп калат. Буюрса келечекте дагы пландарым бар. Ушул ата-энелерге багытталган азыр атайын тренингтердин модулун иштеп атам. Мугалимдер үчүн, мугалимдер бул билимди бере турган эле робот сыяктуу эмес, алардын педагогикалык дасыктыгы, чыныгы мугалимдик чеберчилиги кандай болуш керек. Мына ушул багытта азыр бир топ жумуштарды жасап атабыз. Анан дагы бир азыр жакында буюрса сентябрга ишке түшүп калат. Бир франшизаны Малайзиянын дүйнөлүк билим берүүдөгү бир жакшы программаны алып келип атам да. Балдардын сынчыл ой жүгүртүүсүн өстүрүү боюнча 4 жаштан 8 жашка чейинки балдар. Азыр ушунун үстүндө иштеп жатабыз. Буюрса, мунун баарын кыргызчалап алсак, бул англис тилинде болчу. Кыргыз жана орус тилинде региондорду ишке ашырабыз деген. Ошондо баягы Z муун, андан кийинки муундарды дагы ушул коомго ылайык кылып тарбиялоодо ошол программанын абдан жакшы таасир этет. Дайыма изденүүдө жүрөбүз, эми анын буюрса ошол көпчүлүктүн жардамы менен шакирттер, дагы кесиптештер менен бирге ишке аша турган нерселер. Анан бир топ китептерибиз бар планда ата-энелер үчүн бала тарбиялоодо. Мына ошолор дагы аягына чыгарсак деген ниеттер бар. Рахмат агай. Анан тренингтерди кандай өтөсүз агай? Баягы жарнамалаганда акылуу, акысызбы? Анткени мүмкүндө баягы акысыз нерсе билимди сатып алсаң гана жугумдуу болот дейт го өзү. Акысыз нерсе баркысызыраак болуп калбайбы агай? Кандай өтөсүз? Эми интеллект да анан кээде идеяда сатылат деп калышат. Бирок эми көбүнчө акысыз эле өтөбүз. Анан эми ошол акылуу болгондо анда баягы катышкан адам нааразы болбогондой болуш керек да. Анан сапаттуу болуш керек. Анан бир жерге барып эле анан элдин баарын чогултуп алып эле жөн эле өзүң сүйлөп берип анан ушуга 500 сом төлөгүлө деген ал болбойт. Абдан мындай олуттуу мамиле жасаш керек. Сендин өткөн тренингиңден кийин натыйжа болуш керек. Алар менен кайра кайтарым байланыш болуш керек. Ошон үчүн буюрса пландарыбыз бар дагы. Андай тренингтер алар башка багытта. Анан бирок чакырган жерге барып сүйлөп берүү биздин милдетибиз. Педагог катары, агартуучу катары бул акысыз эле барып сүйлөп беребиз, кайсыл жерге зарыл болсо. Ал эми акылуу, ал башка маселелер. Кечээ күнү жакында эле Ошемпуга барып калбадыңызбы? Анан ошол бизге келет, Кыялбек Акматов деп рекламалаганда чында баргым келди да. Баргым келди. Баягы кандай тренингтерге катышкым келет да. Анан бирок болобу экен, болбойбу экен деп бир аз тартынуу болду, бара албай калдым да. Барыш керек болчу, тартыныш керек эмес экен. Көрсө, ош тартынчаактык дагы көп нерсени чектеп коет экен. Менде да ошондой нерсе көп болуп калат да, мындай тосук бар. Тартынбай эле бара бериш керек экен да. Ошемпу дагы абдан мени таасирленткен нерсе болду. Мен лекция окудум, конок лекция. Андан кийин жанагы студенттин сынагынан сынбайсыңбы деген
шоусу болду да. Бул абдан мени таасирлентти. Мен ошончо жүрүп, ошондой иш-чарага катышпаган экенмин. Алар менин бала чагыма кайтарышты. Алар менин айтпай турган сырларымды козгогонго аракет жасашты. Мен үчүн таасирдүү болду да ал. Анан буюрса мындай иш-чараларда көп уюштура беребиз келечекте. Демек, чакырып уюштурса келип бересиз агай. Албетте. Анда биз да пландап коелу буюрса. Рахмат агай. Рахмат силерге дагы, чоң рахмат. Бөлүп бизге келип телекөрүүчүлөргө сонун баягы ышыктандыруу иретинде сөздөрдү айтканыңыз үчүн, өзүңүз жөнүндө айтканыңыз үчүн буюрса сиз менен дагы эфир аркылуу амандашабыз. Аман болуңуз, ар дайым элге пайдаңыз тийип, өлкө үчүн, эл үчүн кызмат кылып жүрө бериңиз. Чарчабаңыз агай. Рахмат силерге дагы, чоң рахмат. Жакшылыктарда жүз көрүшөлү дайыма. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, Кыялбек Акматов жөнүндө дагы сиздерге бир аз маалымат бере алдык. Сиздер менен дагы бир абройлуу инсан менен көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар дейм.